Ассалому алейкум, ардактуу СК Продакшн YouTube каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү! Бизде кыска нуска жаңылыктарыбыз бар. Мына ушундай кырдаалда сиздер үчүн жакшы бир маанай тартуулаганга аракет жасайбыз. Көпчүлүк көрүүчүлөрүбүз комментарий бөлүмүнө өзүнүн ой пикирин калтырып жатышат. Баарыңыздардын ой пикириңиздерди эске алуу менен биз ар бир жеңүүчүгө 200 сом акчалай белекти даярдадык. Буюрса, бүгүнкү чыгарылышта канча жеңүүчүнү аныктайбыз, сиздер менен биргеликте күбө болобуз. Мен Бектур Жумабаев, баштадык анда. Жеңилип калдың. Байкадым. Жок, окууну бүткөн деп айт. Эң чоңу сен. Эң чоңу. Бирок шартты жеңилип калдың. Жеңилип калдым. Айткан жокмун. Айткан жокмун деп эми айтып койдуңуз. 32 секундда, достор. Билдим ошону. Андай учурлар жок деп койдуңуз. Ооба. 2 минутта убакыт. Ооба, жок деген сөздөрдү колдонбостон жооп бериш керек болот. Достор, биздин кийинки катышуучубуз Чолпон деген кызыбыз. Мен шартты түшүндүрдүм, шарт түшүнүктүү болду. Убакыт кетти, баштадык анда. Чолпон, канчанчы жылкы болосуз? 98-чи. 98-жыл болсоңуз, анда студент турбайсызбы? Жок, окууну бүткөм. Жеңилип калдыңыз. Жок, окууну бүткөм деп айт. Оюн жакты. Сонун экен. Кыска нуска 18 секунддун ичинде Чолпон жеңилип калды. Достор, биз дагы да болсо оюнубузду улантабыз. Жигиттерге мен шартты түшүндүрдүм, убакыт кетти анда, баштадык. Атыңыз? Али. Али. Окуйбузбу, иштейбизби? Окуйбуз. Кайсы жакта? Ош мамлекеттик университетинде педагогика тармагында. Мугалимбиз? Ооба, буюрса. Жеңилип калдың. Байкадым. Ооба, буюрса деп оюндун башында эле 13 секунддун ичинде айтып койду. Сизге шарт түшүнүктүү болду, э? Ооба. Баштадык анда, башынан кетти убакыт. Окуйбузбу, иштейбизби? Иштейбиз. Эмне жумуш кылабыз? Контейнерлерди караштырып. Алып сатабыз? Соода кылам. Соода кыласыз. Эмне сатасыз? Суу пуу сатам. Суусундуктарды. Суусундуктарды десем, ооба деген жооп алдык. Достор, 17 секунддун ичинде. Биз дагы да болсо сапарыбызды улантабыз, кеттик анда. Даярбызбы? Убакыт кетти, баштадык анда. Окуйбузбу, иштейбизби? Окуйбуз. Канчанчы курста? Үч. Кайсы кесипте? Архитектурада. Анда чиймелерди жакшы эле биле турбайсызбы? Билем. Келечекте жакшы бир имараттарды сиздин колуңузда, буюрса, чийгениңизди көрөт экенбиз. Буюрса, көрөбүз. Кайсы окуу жайда? Оштуда. Келечекте мындай кичинекей кезиңизден кызыгып келдиңизби кесипке? Кичинекей кезимден эле кызыгам. Же бирөө жарым түрткү болду деген? Апам, атам. Ата эне өзү айтты? Айтты. Жакшы. Канча жыл болду окуганыңызга? Үч. Үчүнчү курсту бүттүк? Үчүнчү курсту бүттүк. Буюрса, төртүнчү курс? Буюрса, төрт. Быйыл онлайн окуйбуз деп атат, буга жакшы элеби? Ошондой деп атат. Жакшы эмес, бирок чыдайбыз да. Аракет кылабыз. Аракет кылабыз. Жакшы. Негизи мындан сырткары дагы эмнелерге кызыгасыз? Кайсыл ырчылардын ырларын сүйүп угасыз? Баарын эле. Кыргыз ырчылар? Кыргыз ырчылардын баарын эле. Кимди мисалы? Данияр Эрматов. Кайсылары? Баары эле ырлары жагат мага. Ар дайым эле угуп турасыз да? Угуп турам. Жакшы. Бул жерде салондо иштейм деп калдыңыз. Салондо канча болду келгениңизге? 2 ай болду. Жакшы эле үйрөнүп атасыз? Жакшы эле. Жагып атабы? Жагат. Өзүңүз кызыгасыз да? Өзүм кызыгып. Канчадан канчага чейин иштейсиздер? 9дан 8ге чейин. Бир күндө канча кыздын чачын жасаса болот? Бир күндө көп эле эми, тезирээк болсо. 10го чейин? Ооба. Жеңилип калдыңыз. Ооба деп айтып койдуңуз 1 мүнөттө 46 секунд. Байкадыңыз? Жок. Эми жок деп айтып койдуңуз. Тилекке каршы, кызыбыз дагы жеңилип калды. Биз болсо улантабыз. Достор, биздин кийинки катышуучубуз биздин журналист агабыз, Ош ТВ телеканалында иштейт көпчүлүк учурдан бери. Кандайсыз? Рахмат, рахмат, рахмат. Амансызбы? Азыр эми эркин журналист катары ишмердүүлүгүмдү улантып жатам. Ооба. Эми кыска нуска оюн ойнойбуз. 2 мүнөт убакыт. Ооба, жок деген сөздөрдү колдонбостон сиз менин суроолорума жооп беришиңиз керек болот. Эгер жеңсеңиз, белек беребиз. Болду, түшүнүктүү. Шарт Аракет. түшүнүктүү болсо, баштадык. Алга, канча бир туугансыз? Үч бир тууганмын. Үч бир тууган канчанчысыз? Экинчисимин. Ортончусу сиз? Ортончусу сиз? Канча уул, канча кыз? Үчөөбүз тең уулбуз. Баарысы уул? Үй бүлөдө. Негизи журналистика тармагында башка инсандар дагы бар же сиз элеби? Журналистика тармагында башка инсандар дагы бар, менин жакын туугандарым болот. Үй бүлөңүздө жок, өзүңүздүн үй бүлөңүз? Өзүмдүн эле жакын туугандарым бар, бирок алысыраак туугандарым бар, бирок жакын үй бүлөбүздө андай учурлар жок. Жеңилип калдыңыз бирок. Билдим ошону. Андай учурлар жок деп койдуңуз. Рахмат, жакшы бир каалоо тилек болсун элибизге. Биринчиден, бул программага ийгилик каалап кетмекчимин. Ушул чыгармачылык тобуңарга ийгилик, ден соолукта болгула, элдин кызматында жүрөсүңөр, кандай учур болбосун. Ден соолукта болгула, чыгармачылык топ мындан ары чыгармачылыгыңар өркүндөй берсин, «Ооба жок» программасы мындан ары өркүндөй берсин, саламатта болуңуздар, рахмат. Рахмат сизге. Демек, оюндун шарты түшүнүктүү: ооба, жок деген сөздөрдү колдонбостон жооп бериш керек болот. Убакыт кетти, баштадык. Окуйсузбу, иштейсизби? Иштейм. Кайсы жерде? Салондо, көрүп турганыңыз. Канча жылдан бери? Уже 4 жылдан бери. Негизи салондо чач жасайбызбы, эмне иш кылабыз? Көп нерсе жасалат. Универсал. Баарын жасайбыз. Маникюр жасайм көбүнчө. Маникюр ошондо кыргызча кандай болуп калат? Тырмак боёо. Тырмактарды жасайсыз? Жасайбыз. Бир адамдын тырнагы, колу, мисалы үчүн, канча сом турат? 500 сомдон жогору. 500 сомдон жогору жасалат. Канча сомго чейин? 500 сомдон 2000 сомго чейин. 2000 сомго чейин. Анда кандай шурулар тагылабы же? Шурулар тагылат, дизайндары бар да. Ар кандай, э? Ар кандай. Жакшы. Окугансыз да бул боюнча? Окугам. Канча жыл окудуң? 4 жыл. Канча бир туугансыз? 12, 14 бир тууганбыз. 14 бир туугансыз. Ооба. Жеңилип калдыңыз. 55 секунддун ичинде кызыбыз жеңилди. Достор, биздин кийинки катышуучубуз. Негизи бүгүнкү эфирибизде бир аз чыгармачыл дүйнөдөгү жүргөн инсандар менен ойноп жаткан мезгилибиз. Кийинки катышуучубуз Жеңиз Арстанбеков. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүң? Кантип атасың? Жакшы, кудайга шүгүр. Шаарда элеби, биякта? Ушул жерде эле, Ошто эле. Биз кыска нуска оюн ойноп атабыз. 2 мүнөт убакыт, ооба, жок деген сөздөрдү колдонбой жооп бериш керек болот. Эгер жеңсең, белек беребиз. Болду, даяр. Аракет кылайлык, э? Кудай буюрса. Баштадык анда, убакыт кетти. Мен бул жактан убакытты коюп алайын. Жеңиз, эмне көрүнбөй? Ушул жерде эле, үйдө эле. Шаарда элесиң? Шаарда эле, берки жумушта. Кандай жаңылыктар чамаласың? Жаңылыктар, азыркы учурда камера тармагына өтүп алгам, оператор, видеограф, ошол тармакты үйрөнүп жүргөн кезим, ошон үчүн көрүнбөй атам пока больше. Камера артына өтүп кетти. Камеранын артына өттүм, буюрса. Буга чейин алдында жүргөнсүң. Ичинде жүргөнбүз. Ооба. Негизи сени көпчүлүк учурда клиптерден, кино тасмалардан көрүп калчубуз. Алдыда ушундай пландар барбы? Буюрса. Кимдин клибине акыркы жолу түштүң? Мирлан Байков байкебиздин «Эмне болмок» деген клипинде түшкөнбүз, бирок ал клип азыркы учурда чыга элек, эми чыкса керек, кудай буюрса. Буюрса, чыгат. Буюрса. Ооба. Өзүңүн негизи кесибиң боюнча? Налоговый. Салык кызматына. Ошол боюнча окууну бүткөнсүң? Ооба, ошол боюнча окууну бүткөм. Бирок шартты жеңилип калдың. Жеңилип калдым, а? 1 минута 2 секунддун ичинде досубуз дагы жеңилди. Жакшы бир каалоо тилек болсун анда. Өтө сонун экен ол эмеңерге, ийгилик проектиңерге, Алла өзү колдосун, албан албан ийгиликтерди каалайбыз, ден соолук болсун. Анан баарынан дагы ден соолукту жакшы караңыздар, ошо. Айткан экенсиң. Биз анда белегибизди беребиз. Өнөктөшүбүз, Кыргызстанда жасалган азык, Ошингтон чипсылары белек болсун. Коллектив го, мыкты жигиттер. Рахмат, убакыт бөлгөнүң үчүн чоң рахмат, ийгилик. Рахмат, ийгилик сиздерге. Демек, бизде кыска нуска оюн жүрүп атат. 2 мүнөт убакыт, ооба, жок деген сөздөрдү колдонбостон жооп бериш керек болот. Эгерде жеңсеңиз, акчалай белегибиз бар. Демек, убакыт кетти, баштадык. Атыңыз ким? Ханзада. Ханзада, окуйсузбу, иштейсизби? Окуйм. Кайсы жерде? Иштейм дагы. Окуйсуз дагы, иштейсиз дагы. Кесибиңиз? Кесибим начальный класстар, мугалим. Кесибиңиз, канчанчы курста окуйсуз азыр? А? Канчанчы курста? Кесибим боюнча үчүнчү курсту бүттүм быйыл. Анда жумушка кирсеңиз болот турбайбы? Ооба, кирсем болот, бирок. Жеңилип калдыңыз. Ооба деп айтып койдуңуз, тилекке каршы. 24 секунддун ичинде. Кыска нуска каалоо тилек болсун. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик, ден соолук каалайм. Эрланбек деген агабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Бизде кыска нуска оюн. Оюндун шарты сизге түшүнүктүү? Ооба, түшүнүктүү. Демек, убакыт кетти, баштадык анда. Эрлан ага, кесибиңиз? Парикмахер. Салондо иштейсиз? Иштейм. Канча жылдан бери? 10 жыл болуп калды. Ошол боюнча окугансыз негизи? Окугам. Канча жыл окудуңуз? 2,5 айда окуп. Негизи 6 айга тапшыргам, анан 2,5 айда үйрөнүп, жумушка чыккам. 2,5 ай эле окугам негизи. 2 ай. Күнүнө канча акча тапса болот бул тармакта иштеген инсандар? Бул тармакта өзүңүн аракетиңе жараша. Если сен жакшы иштесең, запись менен иштейсиң көбүнчө эле. Азыркы учурда деле бул жакта запись менен иштейм. Эми ар кандай, мисалы, жакшы иштесең, бир күнүндө эми мындай 1000 сом. 1000 сом жөн эле табасың. 1000 сом жөн эле. Канча бир туугансыз? Төрт. Төрт бир туугандын баары ушул тармакка кызыктуубу же бир эле сиз үй бүлө? Үй бүлөдө жалгыз мен өзүм парикмахермин. Үйдөгү инилериңиздин баарын чачын алып турбайсызбы? Инилер, үйдүн эң кичүүсү менмин. Агаларыңыз? Агаларым бар. Канча уул, канча кыз? Төртөө тең уул. Баарыңыздар болсун? Уулбуз. Кайсы жерден болосуз негизи? Куршап айылы, Кызыл-Ак айылынан болом. Ошол жакта окугансыз мектепте? Ошол жакта, Осмон Жакыпов атындагы орто мектебинде 50-номерде окуп бүткөм. Ошол жерде бүткөнсүз? 11 жыл ошол жакта окуп, ошол жакта Негизи бүткөм. Көпчүлүк айтат да, мырзалардын чачын алыш кыйын дейт. Мисалы, айымдарда 110 чач болсо, эркектерде 90 чач болсо, биз деген ошол 90 чачты 150 кылып көбөйтүп туруп, анан алабыз да. Бир күндө канча адамдын чачын алганга жетишесиз? Бир күндө эми запись менен иштегенде 10, 15 ошол кишиге жетишем. 15ке чейин. Анда бул тармакта иштесе, жакшы эле акча, каражат тапса болот экен. Каражат тапса болот, бирок ошол нерсеге аракет кылыш керек да болгону. Урматтуу достор, 2 минутта 12 секунд болуп кетти менин убакытка караганда. Эрлан агабыз, жеңил, жакшы каалоо тилек болсун. Ушул сага ийгилик, ар дайым ушу элдин алдында эле ушинтип жаркырап, эме кылып жүрө бер. Сен элдин кызматында, а мен болсо сенин кызматыңдамын. Ооба, достор, Эрлан агабызга 200 сом акчалай белек, кут болсун, алыңыз. Биз болсо улантабыз анда, кеттик. Достор, биздин кийинки катышуучубуз кичинекей Перизат деген кызыбыз. Демек, шарт түшүнүктүү болду, биз убакытты койдук, баштадык. Перизат, канчанчы класста окуйсуң? Бешинчи класста. Төртүнчү классты бүттүң? Бүттүм. Жакшы. Кайсы мектепте окуйсуң? Кулунчакта. Бул жеке мектеп, частный мектеп, частный мектеп? Частный. Жакшы. Канча жылдан бери, биринчи класстан бери окуйсуңбу ошол мектепте? Үчүнчү класстан. Ага чейин кайсы жакта окудуң? Ага чейин Нариманда окудум. Нариманда окудуң. Жакшы. Келечекте ким болосуң? Бизнес леди. Бизнес леди. Ошондо кыргызча кандай болуп калат түшүндүргөндө? Жакшы, уланта беребиз. Төртүнчү классты бүттүң, э? Бүттүм. Жакшы. Канча бир туугансыз? Беш. Беш бир туугандын канчанчысы? Биринчи мен, экинчиси кичинекей. Эң чоңу сен? Мен. Жакшы. Сенден кичинекей уулбу, кызбы? Уул. Канча уул, канча кыз? Үч уул, эки кыз. Үч уул, эки кыз. Тилекке каршы, Перизат дагы бир минутта ичинде жеңилип калды. Биз болсо кичинекей кызыбызга белегибизди беребиз. Өнөктөшүбүз Ошингтон чипсылары белек болсун, э. Жакшы бир каалоо тилек айтып кой элибизге. Ооба, аты жаман илдет кетсин, элибизде тынччылык жана ден соолук болсун. Достор, биздин кийинки катышуучубуз Камила деген кызыбыз. Мен шартты түшүндүрдүм, убакыт кетти. Камила, канча бир туугансыз? Үч. Үч бир тууган, канчанчысыз? Эң кичинеси. Кенжесисиз. Жакшы. Кесибиңиз? Парикмахер. Салондо иштейсиз? Салондо иштейм. Канча жылдан бери? 3. 3 жылдан бери. Канча жыл окудуңуз? 3 ай эле. 3 айлык курсту бүттүңүз? Курсту бүттүм. Жакшы. Өзүңүз кызыгасызбы? Кызыгам. Бала кезден? Бала кезден. Кайсы ырчылардын ырларын жакшы көрүп угасыз? Менби? Азыр көбүнчө Нурлан Насиповдун кайсы ырын? Азыр чыкты го. Азыр чыккан? Ошол ырын. Жакшы. Каерден болсо өзүңүз? Жапалак. Жапалактан. Ошто эле турасыз? Ошто эле турам. Жапалакта мектеп бүткөнсүз? Бүткөм. Кайсы мектеп? Түлөбердиев. 11 жыл окугансызбы? 11 жыл окугам. Жакшы. Камила, негизи көпчүлүк айтышат да, салондо иштегенде көп нерсе, эмнесине маани бериш керек сиздин көз карашыңыз боюнча? Көбүнчө адамдар менен жакшы мамиледе болгонго маани беришибиз керек да. Сиз канча жыл болду дедиңиз? 3 жыл. 3 жылдан бери ушул жердесиз? 3 жыл жердемин. Кайсы жылкы болосуң өзүңүз? 99. Жакшы. 1 минутта 25 секундда биз сизге белек беребиз, эгерде жеңсеңиз. Бирок сиз жеңилип калдыңыз. Эмнеге? Азыр жок деп айтып коюңуз. Айтпадым го. Айтпадыңызбы? Айткан жокмун. Айткан жокмун деп эми айтып койдуңуз. 1 минутта 40 секундда, достор, Камила дагы жеңилип калды тилекке каршы. Достор, биздин кийинки катышуучубуз Чолпон деген кызыбыз. Оюнду баштадык анда. Чолпон, кесибиңиз? Парикмахер. Сиз дагы? Мен дагы. Жакшы. Канча бир туугансыз? Беш. Канчанчысы? Ортончусу. Канча уул, канча кыз? Төрт уул, бир кыз. Бир эле жалгыз сиз кызсыз? Жалгыз кызмын. Жакшы. Жеңелериңиз бар турбайбы анда? Бар. Канча? Экөө. Инилериңиз дагы? Экөө үйлөнө элек. Эки агаңыз үйлөнө элек, экөө үйлөнгөн? Ооба. Жеңилип калдыңыз. 32 секундда, достор. Достор, баарыңыздарга салам. Биз оюнубузду дагы да улантып жаткан мезгилибиз. Биздин кийинки катышуучубуз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти болом деген ниети бар, азыркы учурда жеке ырчы Феруза Аскербекова. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Ден соолук жакшыбы? Ден соолуктар баары сонун. Амандашып алсаң. Баарыңыздарга чоң салам. Феруза, чыгармачылыкта кандай жаңылык? Чыгармачылыкта, кудайым буюрса, жакшы, сонун жаңылыктар бар. Биздин программада кыска нуска оюн ойнойбуз. 2 мүнөт убакыт, ооба, жок деген сөздөрдү колдонбостон жооп бериш керек болот. Эгерде жеңсең, белек беребиз. Демек, шарт түшүнүктүү э? Мен бул жактан убакытты коюп алайын дагы, баштадык анда. Быйыл канчанчы курстуңар? Быйыл төртүнчү курсмун. Үчүнчү курсту бүттүңөр? Бүттүм. Искусство факультетинде? Искусстводо окуймун. Негизи комуздан башка дагы кандай аспаптарда ойнойсуң? Фортепианодон ойнойм, дагы көптөгөн, эми үйрөнүп атам. Жакшы. Негизи бул тармакты бүткөндөн кийин келечекте чоң ырчы катары сени көрүүгө мугалим. Сиздер. Музыка сабагына берсе болот э? Музыкадан сабак берем, ооба. Жакшы, айтпадың. 34 секундда. Канча бир туугансың? Төрт бир тууганмын. Төрт бир тууган. Канчасыз? Эң улуусумун. Сенен кичүү канча уул, канча кыз? Эки уул, бир кыз. Ошондо эки уул, эки кыз. Аха. Жакшы. Өзүң негизи кайсы жерден? Кара Кулжадан. Кара Кулжада чоңоюп, ошол жакта өскөнсүң? Кара Кулжада чоңойгонмун. Төртүнчү курсту бүттүм дедиң э? Бүттүм. Үчүнчү курсту? Үчтү бүттүм. Үчүнчү курсту бүттүң, төртүнчү курска көчтүң? Төртүнчү курска көчтүм. Бизге ырдап бересиңби? Ырдайбыз. Буюрса э? Буюрса. Жакшы. Негизи бул кесипке келүү ким түрткү болду? Эң негизинен өзүм түрткү болгом. Кызыккансың? Ата энем. Кызыккансың? Кызыкканмын. Бала кезден э? Бала кезден. Жакшы кетип атат, Феруза, азырынча аракет кыл. Төрт бир тууган дедиң э? Төрт бир туугандын баары чыгармачылык тармакка кызыгабы же сен эле? Мен гана. Ата энебиз ырдайбы, ырдабайбы? Ырдайт. Апабызбы, атабызбы? Апабыз. Апабыз жакшы көрөбүзбү, атабызды? Бирдей. Баарын э? Баарын. Жакшы. Феруза аракет кылып атат жакшы эле. Кара Кулжада чоңоюп, бул жака кайсы жылы келдиң окууга? 2017-жылы. Ошондо 2017-жылы окууга тапшыргансың? 2017-жылы тапшыргам ОшМУга. Искусство факультети ошол жылы ачылды э? Андан мурун ачылган, көп жыл болду, көптөгөн жылдардан бери эле ачылган. Жаңы корпус? Жаңы корпус 2018-жылдан баштап. Силер жаңы корпуста окуп баштадыңар? Экинчи курстан баштап жаңы корпуста окудук. Мен убакытты карабай калыптырмын. 2 минутта 19 секундда Феруза жеңди, достор. Биз кыска нуска каалоо тилегин алалы, андан кийин Ферузаны ырдаталы, андан кийин белегибизди беребиз. Каалоо тилек болсун. Биринчиден, кыргыз элибизде тынччылык, токчулук болсун, ушундай оору сыркоодон алыс бололу, ар дайым жадырап жайнап жашап жүрө берели. Жакшы, бир чыгарма аткаралы анда. Макул. Жүрөгүмдү куйкалайсың жалындай. Жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Месергитет менде жүргөн элесиң, мелтиреген Ысык Көлдүн таңындай. Месергитет менде жүргөн элесиң, мелтиреген Ысык Көлдүн таңындай. Кээде бүркө, кээде жарк дейт карашың. Кантип сенин кыялыңды табамын? Же күлүп кой, же кирпигиң ирмечи. Жолукканча куса болуп барамын. Же күлүп кой, же кирпигиң ирмечи. Жолукканча куса болуп барамын. Мелтиреген Ысык Көлдүн таңындай. Эң сонун, үнүңө береке. Биз оюнубуздун шарты боюнча, эгерде сен жеңүүчү болсоң, 200 сом акчалай белегибизди бермекпиз. Мына бердик. Жакшы бир сонун оюнду жүргүзүп бериң, чоң рахмат. Ардактуу СК Production YouTube каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү, мына ушинтип сонун маанай менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Баарыңыздарга чоң рахмат. Анан айта кетчү нерсе, астындагы подписаться деген баскычты басып, андан кийин биздин каналга катталып кошулуп коюңуздар. Баарыңыздарга чоң рахмат.